Ассалому алейкум, урматтуу Кош Кабар каналынын көрүүчүлөрү, биздин мекендештер, биз кадырлуу Кош Кабар каналынын, YouTube каналынын катталуучулары, амансыздарбы? Бүгүн 2019 жылдын 11 ноябры, биз кут конгон шаар Кызыл Кыя шаарындабыз. Бул жерде жакшы өспүрүм кунан быштылар сатылып жатыптыр. Европа породасындагы, ошолор тууралуу сиздерге маалымат бере кетебиз. Учурда ээси бул быштынын боюн өлчөп жатат. Мына, 1,64 экен, мына метр менен өлчөп жатышат учурда. 5ке жакын экен. 5ке, 1,65ке жакын бышты. Бул минилип үйрөтүлгөнбү, үйрөтүлө элекпи? Чала минги. Чала минги дейт. Мына, көрсөңүздөр болот, өтө жоон экен. А бул быштынын породасына токтоло турган болсок, породасы тяжеловес менен Дончак. Дончактын аралашмасы, аргындашкан экен. Мына. Мына, боюну жакшылап жоош окшойт, а кашкасы бар экен. Ооба, жакшы. Беш кашка экен. Мына, туяктары өтө жоон экен, бирок чоң. Породасын кайра эскерте кетебиз: дончак менен тяжеловестин аргындашкан аргын экен. Эми муну канчадан бери кармайсыз? Эми бир жылга жакын болуп. Бир жылда, бир жыл. Кунанында келгенби сизге? Калды. Кунанына келген дейт. Жем берип атасыз буларга же бербейсизби азыр? Эми аз аздан жеп атат. Аз аздан. Мындай бир аз шартыбыз жок, атканабыз бир аз кичине дейт. Тарчуу жер дагы бир аз тар болуп жатат. Эми мунун баасын канча деп атасыз ушунун? Баасыны 280 деп атат. 280 000 сом. Кеми бар. Кеми бар. Акырында көрсөтө кетебиз. Азыр бул жерде бул эле бышты эмес, келишкен эки кунан дагы турат алдыда тартылып көрсөтүлө турган. Биздин канал менен чогуу акырына чейин көрүңүздөр. Сиздер издеп аткан кунан өспүрүмдөрдү ушулардын арасынан көрүп калышыңыздар мүмкүн. Мына, көрүп атасыздар, өтө жоош экен. Бою 1,64, өлчөп көрдүк. Мына, ушул, мына, өзүңүздөр дагы келип көрсөңүздөр болот муну. Жеңил экен, мына, жоон чоң болгону менен. Баасы 280 000 сом, кеми бар деп жатышат ушуну. Абден көрөмүн, абден коеюн. Тяжеловес. Мына. Бул экинчи кунаны көрсөтүп атабыз. Бул канча чыкты азыр, мына метрлеп атат учурда? 75тен чоң. 1,75тен жогору экен, өтө бийик экен мунун бою. Бул породасы кандай мунун? Бул Польша. Бул Польша породасында экен. Польша породасында, 2 жашар, жашын айтканда, жылкы жашын эсептегенде кунан экен. Польша породасында. Муну дагы бир жыл болдубу бакканыңызга, канча болуп калды буга? Ооба. Өзүңүздөр байкап турсаңыздар керек, ат мингендер билет. Буну миндиңизби же минилбедиби бул башы? 2 жашка эми толду. 2 жашка эми толду дейт бул. Эми. Эми мунун баасын канча дейсиз мунун? Бул баасы 10 000 деп атабыз. 10 000 АКШ доллары деп жатышат экен мунун баасыны. Бул Польшадан алып келингенби же? Мен боюм 1,80 да. Өзүмдүн боюм 1,80 дейт. Мына, жакшы чабандезибиз, жакшы саяпкерибиздин колунда тарбияланып жаткан өспүрүмдөр. Алсаңыздар күйбөйсүздөр. Жош. Колго жакшы үйрөтүп коюпсуз, а буларды мындай минилбесе дагы жоош экен. Кара кашка. Көкүрөктөрүн тардым. Мына, көкүрөктөрү. Артынан дагы тартып көрсөтө кетейин. Сору бары. Булар көп жем жебейби азыр? Жейт азыраак. Азыраак жейт экен. Арпа. Арпа жем жеп турат экен. 10 000 АКШ доллар кеми бар. Польша породасында. Мына Польша породасы. Көрүңүздөр, өтө аттын бою бийик. Булардын кличкалары, каймана аттары дагы бар экен. Бул каранын кандай дедиңиз муну? Терминатор экен бул кличкасы. Кличкасы Терминатор. Өтө күчтүү. Өтө күчтүү өспүрүмдөр экен. Нартын катам. А мунун кличкасы болсо Атаман дедиңиз муну? Атаман экен. Атаман. Бул мына аты дагы жазылып турат экен бул жерде. Үчүнчүсүн көрсөтөлү. Бул минилип үйрөтүлүптүр. Зор экен мунун аты. Мына Күлүк экен. Күлүк. Орловский породада экен бул. Муну дагы бир метрлеп көрсөтүп койбойсузбу? Зор. Каймана аты мунун. Бул да 2 жаш дедиңизби? Бул 2 жаш минги. 2 жаш минилип үйрөтүлүптүр. Күлүк экен бул. Орловскийдин күлүктөрүнөн. Мунун бою канча эми мунун? Ана муну дагы өлчөп көрөлүчү. Бул дагы бийик экен, э, тике. Метрди алып барчы. Тамам. Темир көк. Бул аттарына үйрөтүп койгонсуз, өзүнүн аттарын айтсаңыз. Карап эме кылабы? Метр. Түздүп алың эле. Учурда метрлеп жатабыз мына боюну. Бир 70тен жогору. 70тен жогору болуп калат экен. Бою бир 70тен жогору. Кайманаты Зору. Зорро. Зорро. Зорро экен, Зорро. Өтө эме, Катуу чуркай бул. Өтө катуу чуркай. Күлүк. Мындай байгелерге кошуп көрдүңүз, кошподуңузбу? Же эми үйрөнгөнү аз эле болдубу минилгенде? Эки байгеге чыккан тайлардан жарыштырдык, өтүп кетти. Байгеге алдыга чыгып жүргөн тайлардан өттү да. Мындай эле жөн эле олар менен Жөн. Мындай. Кызыкчылык эле көрүпсүз да. Бул эми даярбы азыр чапканы, суутулуп? Жок, суутула элек. Суутула элекпи? Бизде шарт жок, ушундай болуп атат. Шартыбыз бир аз жогорураак дейт бул жерде. Ремонттор башталып. Бул жерде ремонттор болуп атыптыр. Мына Зорро кличкасы. Буну канчадан бери кармайсыз эми? Буну эмесинен бери, кулунунан бери. Кулунунан бери кармайт экен муну. Бул Орловский. Мына бул саяпкерден ат алсаңыздар күйбөйсүздөр мына. Өзү кличкаларына дагы бүт көндүрүп коюптур өспүрүмдөрдү. Атактуу эле Кызыл Кыя шаарынын атактуу эле саяпкерлеринин бири. Эми буларды кичине айландырып турасыз, кичине поляларга чыгарып, бастырып. Анча минип турабыз. Азыраак, азыраак. Аз да, өтө аз экен да, өтө аз минилет дейт. Күлүк. Бул дагы төрт туяк экен, э? Төрт туяк экен. Темиркөк. Эми байланыш үчүн телефон номерлериңизди айтып кетиң. Көрүүчүлөр, кызыккандар болсо, телефонуңуздарды камдаңыздар. Азыр ээсинин номерлерин айта кетебиз. WhatsApp номерини, байланыш үчүн телефон номерини көп чет мамлекеттерден дагы жазышат, ошолорго түшүнүктүү болуш үчүн +996-ны тересиздер алдыдан. Бизге көп көрүүчүлөрүбүз Тажикстандан, Өзбекстандан, коңшулаш Казакстан мамлекеттеринен көбү жазып, мага кайрылышат да. Ушунун кодун айтып кой, байланыша албай атабыз деп, ошолорго түшүнүктүү болуш үчүн коду менен айтып, +996 айта бериң эми. 774 56 56 67 67 62 номерине байланышсаңыздар болот экен. WhatsApp номерчи? WhatsApp номер дагы, байланыш үчүн номер дагы ошол. Бир эле номер. Бир эле номер иштейт экен. А эми мунун баасын канча деп атасыз? Бул күлүктүн баасын сурабай коюп турбуз азыр. Сөз менен алаксып. 200. 200? Ооба. Мунун баасы 200 миң сом. Эми булар түшүп бересизби кичине? Сүйлөшөбүз, ооба. Эми калганын келишебиз дейт. Бул жерде айтылчу баалар айтылды. Ээсинин өзү менен соодалашып баалашасыздар. Телефонун кайра кайталай кетебиз. 0774 56 67 62 номери менен байланышыңыздар. Атыш кубаздары. Ушуну менен биз Кызыл Кыядагы, Кызыл Кыя жергесиндеги Дагы бир тай бар азыр, биякта поставим. Кечиресиздер, дагы бирөө бар экен. Аны дагы кошуп көрсөтүп кетебиз. Бул үчөөнү көрсөтүп кеттик. Миң жолуккандан бир көргөн артык демекчи. Өзүңүздөр келип жаккан болсо көрсөңүздөр, камерадан дагы башкачараак, чоңураак болушу дагы мүмкүн. Бир аз кичинерээк көрүнүп калышы дагы мүмкүн, разница кылат. Бул төртүнчү ат болсо, мына арыгыраак. Бир аз от арыгыраак дейт буга. Бул жаш канча мунун? Баягыга окшош экен да? 3 жаш. Бышт экен. Жашына 3 жаш. Мына бул жака чыгардык. Аттарга салып көрүлүп, минилип үйрөтүлүптүр. Мунун породасы кандай эми? Карабайыр элеби? Мунун породасы карабайыр эле дейт. 65тен жогору бирок. 65тен жогору бою. Жогору. Бою бир 65тен жогору экен. Азыр арык болуп баягы болуп турат. Бир аз от арык экен буга. Аттарга салып эле жүрөбүз дейт мындай. Эми мунун баасын канча деп атасың мунун? 130. Мунун баасы 130 миң сом. Кеми бар экен. Сүйлөшөбүз дейт. Ана минип көрчү, миниреби жакшы эле? Кана эми бастырчы минип алдың. Бул да анча минилбей эле үйдө турат дейт. Кароо дагы жок дейт. 130 миң сом кеми бар. Аттарга салынып жүргөн Карабайыр. 130 миң сом кеми бар. Баягы эле телефон номер да. Ушуну менен жыйынтыктайбыз. Бул номер чыгарылышыбызды Кызыл Кыя жергесиндеги номерин айта кетсек, кайра айтып койгун. 0774 менен 56 67 62 номери менен байланышыңыздар. Ат ышкыбаздары, ат издегендер. Эгерде сиздер Ош Кабар каналынын номерин издесеңиздер, 0703 87 70 37 номери менен байланышыңыздар. Саламатта калыңыздар, кийинки чыгарылышка чейин.